9,5 миңден ашуун шайлоочу катталган Ош областынын Кара Суу калаасында шаардык кеңешке добуш берүү бир катар мыйзам бузуулар менен коштолгону айтылууда. Жергиликтүү парламенттеги 31 орунду ээлөө үчүн 6 партиядан талапкерлер катталган. Салганы келеткенде биз токтотуп калып атабыз. Салбайт эле мен Салганы келеткенде токтотуп калып турабыз. Алсак эйлеки 65 шайлоо тилкесинде иштебей калган автоматтык үкөктү текшерүү үчүн добуш берүү токтотулган. Ал эми шайлоо участогунун төрайымы Дилфуза Атабаева добуш берүүчү белгилей элек бюллетендерди урнага салып жибергени айтылууда. Кийин текшере келгенде анда 6 номердеги талапкерге алдын ала белги коюлганы маалым болгон. Байкоочулар аны көрүп калып токтоткон учурда төрайымдын колунда ошол эле тизмедеги 6 талапкерге белги коюлган дагы 19 бюллетень болгон. Урна иштебей калды дагы урнаны текшерип көрүш керек болду да. Анан кантип текшерип көрөбүз деп туруп бюллетень тыкканда, бюллетенди булар уже 6 номерге чийип туруп, анан текшерип көрүп атат да. Мен келгенге чейин канча бюллетень кирип кеткенин байкабай калдым. Мен кирип атканда мен кармап калдым да. Кармап туруп, "Не деген бюллетень? Неге буну чийип киргизип атасыңар?" десек, "Чийбесек жутпайт" деди. Неге 6-ны чийип киргизип атасыңар? Башка бирөөнү адам чийгенди киргизсек болбойт беле десем, анан жыйнаштырып, ал бюллетенди киргизбестен азыр жыйнаштырып коюп койду бияқачы. Бул боюнча атайын акт түзүлүп, байкоочулар ага кол коюшту. Ошентип 19 бюллетень жараксыз болуп калды. Демек 19 адам добуш бербей калды дегендикке жатат. Ага кошумча бюллетенди автоматтык урнага салаардын алдында четтин кайчы менен кыркып кыскартышкан. Бирок эйлеки 65 шайлоо тилкесинин төрайымы Дилфуза Атабаева мында эч кандай мыйзам бузуу болбогондугун айтат. Эки бюллетень өткөндөн кийин асуу аппараты бюллетендерди кабыл албай койду. Кайра неме кылып, баягы бюллетендерибиз нестандартный размерде болуп калды окшойт. Мына техник кызматкерлер келди. Аппаратта эмес, азыр бюллетенде катачылык кетип атат деген сөздү айтышты бизге. Мына эксперттер, ЦИКтин төрагасы, бардыгы, мэр, шаардын мэри бардыгы ушул жерде жүрөт. Аким. Баягы асуу аппараттын өзүнүн стандарты болот экен. Ошо аппарат немеден чоң размерде болуп атат. Мына азыр эксперттер өздөрү келип карап, текшерип бизге ошо жыйынтыкты айтышты да. Минтип бюллетендерди кесип кыскартып салган көрүнүш эйлеки 67 добуш берүү тилкесинде да кайталанган. Ага кошумча өздөрүн мамлекеттик каттоо кызматынан деп тааныштырган эки жигит шайлоочулар менен кошо кабинага чейин кирип барып, кимге добуш берүү керектигин көрсөтүп берип турушту дешет байкоочулар. Кабинага нагло эле кирип туруп эле мону деп. Алигинде үйдө жүргөндөй эле да ачык эле. Бияктан бир ошол да бизде нормально болуп атат го деп бизди тартып коюп атат да. Эми бизге кызыгы деле жок да, кайсы партия болсо деле бизге өтсө мемебиз да, биз энпошникпиз да. Биз ортодо калыс болуп турабыз. Ошондой болуп вообще беспредел болуп атат. Анын бияктагы председатель бюллетень болсо эми не стандарт эмес дейт. Аны кайчы менен кыркып туруп салып атат. Эми токтотуп протокол түзөлү десек деле вообще көңүл бурбай атат. Ам жерде эки кыз адамдар келсе, му эки кыз да. Мыяка бияка да аппараттын жанында кагаздарын кармап, калаганда айландырып нагло эле да биягычы. Для чего вы так туда ходите? Кто там? Эйлеки 70 добуш берүү тилкесинде болсо, участокко эч бир тиешеси жок шектүү адам киргизилген. Добуш берүүчүлөр алгач ал отурган бөлмөгө кирип, андан соң гана добуш берип турушкан. Ал эми добуш берип чыккан соң кайрадан ал кабинетке кирип, чымыр денелүү адамга отчет берип турушкан. Бул көрүнүштөн улам ал шектүү жаран жергиликтүү тургундарды көзөмөлдөп турганбы деген ой туулат. Кабинет СДПК арендовала под надзором милиции. Заходит избиратель, сначала заходит вот сюда, в этот кабинет, потом только идет голосовать, потом обратно выходит, отчитывается в этом кабинете и уходит. Какое давление, значит, осуществляется на избирателя? Причем это с попустительства органов милиции происходит. Шайлоо тилкелеринен тышкары дагы шектүү көрүнүштөр байкалып жатты. Абдырасул Иманбердиев аттуу айдоочу терезесине партиялардын биринин логотиби чапталган унаа менен шайлоочуларды ташып жатканын көргөндөр болгон. Ал өз коңшуларын добуш берүү тилкесине жеткирип жатканын ачык эле айткан. Шайлоочуларды алып алып келет атат. Ташып а? Каяктан? Шаардан. Ташып эди. Өзүбүз көчөдөгү адамдар ташыбайбызбы? Өзүм көчөдүмдөгү ташып. Ал эми Кара Суу районунун борборундагы эйлеки 66 добуш берүү тилкесинде жергиликтүү шайлоону чагылдырып жүргөн НТС телеканалынын журналисттерине кысым көрсөтүлгөн. Биздин кабарчылар добуш берүүгө келген жарандарды колундагы тизме боюнча тактап жаткан адамды видео камерага тартып алышкан. Бул кишилердин бири өзүн турак жай комитетинин төрагасы деп тааныштырган. Эң кызыгы көп өтпөй эле бир нече адам келип, операторду тартып алган видеосун өчүрүүнү талап кылып, аны коркутуп үркүтө башташкан. Балдар тимбегле. Балдар тимбегле. Неге чыгарасыз батарейкасын? Тимбегле. Карап коюңуз бергөздөр.
Тартат, барын тартат. Каалабаган Biz адам kalan жерде тартабыз. Биз сыйыңызга барып тартып атабызбы? Жер мындай кеттик ешкандай тартабыз. Жок, адам каалабаса качып атса неме тартып атасың? Siz ага заступаться этпеңиз, мен сизди тартып атам. Кандай тартып Мен атасыз? сизди тартып атам. Сиз өзү. Барын тартат. Эгерде НТС телеканалынын журналисттерине кысым көрсөтүлгөнү тастыкталса, Ички иштер министрлиги тарабынан чара көрүлөт. Боршайкомдун төрайымынын орун басары Атыр Абдрахматованын айтымында алгач жергиликтүү шайлоо участкасынын өкүлдөрү эч кандай мыйзам бузуу болгон жок деп билдиришкен. Бирок видео материалдар интернет булактарына жарык көргөн соң, ал Ички иштер министрлигине жөнөтүлгөн. Биздин алдыда турган президенттик шайлоонун алдында ушундай бир окуяларды же болбосо ушундай жагдайларды жокко чыгарганга аракет кылышыбыз керек. Себеби дегенде эгерде шайлоодо кайсы бир тараптарга талапкерлер болобу же массалык маалымат каражаттары болобу же шайлоочулар болобу бирөө тараптан күч колдонулуп же болбосо кандайдыр бир кыйноолор болсо, анда биздин же болбосо чектөөлөр даже ошол ачыктык айкындуулук шайлоо процессинин ачыктык айкындуулугуна чектөө коюлуп аткан болсо, анда биздин шайлоочулар ушул шайлоого ишенбестиги жогорулашы мүмкүн. Андайдын бизге кереги жок. Ошол себептен биз толук кандуу чара көрүүгө даярбыз. Учурда Борбордук шайлоо комиссиясынын мүчөлөрү Ички иштер министрлигинин иликтөөсүнүн жыйынтыгын күтүп жатканы маалым болду. Анын негизинде журналисттерге ишмердүүлүгүн жүргүзүүгө тоскоолдук кылып, кысым көрсөткөндөр кимдер экени аныкталса, ал адамдар жоопкерчиликке тартылары убада кылынды. Мээрим Ташыбекова, Гүлжан Алтымышбаева, Владимир Кулбалдиев, Бекжан Токтосунов, НТС, Ош областы.